Kazakistan öz aymağı arkulu 86 türdü tavarda ötkörüge ruksat berdi. Oşarının büdjeti 834 milyon son dep bekitildi. Körsötküç ötkön jılga salıştırmalı 200 milyonğa az. Алдыдан мына ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде таныша аласыздар. Кызматыңыздарда мен Асель Бусурманкул кызы. Саламатсыздарбы? Kazakistan öz aymağı arkuluu Rusiyaga öte turgan tavarlarga ruksat berüünü 86 pozisiyaga jetkirdi. Bul turaluu bugün ekonomika ministri Arzibek Kojoshov bildirdi. Aytımında Kazakistan transitke ruksat bergen tavarlardan 40 türün unalardan bardık türü menen taşuga mümkün aleme 46 tavar türünü temir jol arkuluu taşuga ruksat karalgan. Andan tışkarı uşul jıldın 1 yanvarından tartıp Kırgızstandın Evrazia ekonomikal birimdigine kirüüsündögü ötkül mezgil turaluu protokoldordun alkagın Yayettin 16 teknikalık reglamenti tolu küçünü kirdi. Dağı 20-sı ülkü aymağında Kırgızstan'dan teknikalık reglamentleri menen katarlaş iştep jatat. Kırgız-Kazak çıgarasındağı veterinarda közümöldü alunu çeçü 2017 jıldın en başkı maselelerinin biri katarı turat. Jogorko Kengeştin deputattarı internettegi jariyalardı közümöldü boyunca mıyzam dolborun kayra çakırtıp aldı. Bul turalı demilgeçilerden biri vice speaker Altına Ömürbekova bildirdi. 3 mart günü mingden aşık okurmandarı bar internet saytlar menen barakçılardın eylerine malumattardan taktığın közümöldü milletin jüktögün mıyzam dolbor koomduk talkuğa koyulgan. Bizge internet koldonuçları tarafından tolgon tokoy kattar kelip jattı. Koomçuluktun pikirin eske alu bizde millet. Mıyzamdı paydasından ziyanı köp bolot degen pikirler arbın bolgonduktan dolbordu koomduk talkudan alıp salınu tura kördük dedi vice spiker. Анткемине маалымат таласына тараган жалган билдирүүлөрдү чектөө боюнча талкууну улантуу керек деген Өмүрбекова кошумчалады. Ош шаарынын быйылкы бюджети 834 миллион 914 миң сом болуп бекитилди. Бул сумма 2016 жылга салыштырмалуу 200 миллион сомго аз. Себеби жыл башынан бери сатуудан түшкөн салыктардан ишкерлер бошотулган болчу. Белгилей кетсек, эң көп каражат билим берүү тармагына бөлүнсө, эң азы Ош шаардык жолдор башкармалыгына берилет. Al mamlekettik казынадан 200 миллион сом берилчү кошумча каражат шаардык өнүгүүсүнө жумшалат. Кошумчалай кетсек, бюджетти кабыл алган жыйында 2018-2019 жылдарга кирешенин суммасы мындан да жогорулатып, бюджетти арттыруу программалары талкууланды. Азыр 200 миллион сом бизге келип түшкөн жок. Ошонун негизинде биз аны бюджет комитетте карап сессияга алып чыкканыбыз жок. Кудай буйруса, 45-46 миллион тегерегинде биринчи кварталда келет. Келсе ал сөзсүз ДДК-дан, туруктуу комиссиядан бюджеттен өтөт. Meryan sunuşu menen. Andan da böylese bize bizdin kuruluşlarımız tokto oydu. Ошто авто токтомолор дирекциясы жоюлушу мүмкүн. Мындай сунушту Ош шаарынын депутаттары көтөрүшкөн. Буга мекеменин жылдык кирешени толтура албаганы себеп. Бул тууралуу Ош шаардык кеңешинин төрагасы Жапар Ормонов ынтымакка билдирди. Айтымында авто токтомолор дирекциясын жоюп, конкурстук негизде планды толтура алган кишиге берели деген сунуштар түшүп жатат. Эске сала кетсек, бул тармак 1 жыл ичинде шаардык казынага 1 миллион 300 миң сом төгүшү керек болсо, анын 40% гана аткарылган. Жол жегинде токтомолорго ар бир коюлган уна 20 сомдон төлөйт, бирок берилген дүмүрчөктө 10 сом деп жазылып жүргөнү айдоочулардын нааразычылыгын жаратып келет. Ынтымак медиа груп жарнамалык өнөктөштөрүнө мыкты мүмкүнчүлүк түзүп берди. Тагыраагы өнөктөштөр эми жарнама берүү менен бирге жакшы пайда көрүштө болот. Бул боюнча бүгүн Ошто атайын семинар болду. Ага Орусиядагы белгилүү тренер Денис Вишневский келип, өнөктөштөргө жарнама берүүдөн келтирилген пайдалар тууралуу маалымат бөлүштү. Семинарга Ош, Жалабат, Баткен жана Бишкек шаарларынын өнөктөштөрү чакырылган. Келген коноктор Ынтымак каналындагы жарнамалык негизде берилип жаткан тасмаларга көңүл бурду. Эске салсак, мындай жыйын алгачкы ирет өткөрүлүп жатат. Өнөктөштөрүбүз ушул өздөрүнүн жарнамага кетирген акчасынан кандай пайда көрүүнүн жолун көрсөтүп берет бул жактанчы. Канча акча кетирип, канча түшүм алса болот. Ошонун бардыгы жол жолун көрсөтүп, жол жобосун көрсөтүп, ушул тренерибиз бизге түшүндүрүп берет.
Akkalpak günü oşto saltanat menen belgilendi. Jıldagıdan özgöçülönüp bul jılın mayramdın urmatına şardan jasalgan 4 metrlik akkalpak asmanga uçurulup 500'gö jakın jaştar kara jurgu beyin atkarıştı. Bul günü koomduk transporttun aydoochulары da jürgünçülörgö kalpaktardı kiygizip kütülbögön belektер tartuulanıp jatты. Кызыктуу окуяга бай майрамдык иш-чаранын жүрүшүнөн Бегимай Асанова айтып берсин. Бул шан шөөкөттөрдүн баары Акалпак күнүнө багышталды. Албек датка этнографиялык комплексинде 500'гө жакын улан кыздар башына калпак кийип, бийлеп шаардыктарга өзгөчө маанай тартуулашты. Белгилүү эстрада жылдыздары патриоттук маанидеги ырларын аткарса, майрамды өзгөчө шанга бөлөгөн шаардан жасалган калпак болду. 2 метрлик жасалга майрамдын алкагында көккө учурулду. Ар бир улут özünün uluttuk bağlılıkların giyinki muğundarga ötkörüp eşkerek biz de koşonu bugün hareket kıldık. Bul günge Karata Mayriyanın Jaştar İşleri boyunca komiteti patrolduk milicia menen birgelikte koomdogu transporttorun aydoochularına jana andagı jürgünçülörgö ak kalpak kiygizişti. Kütülbögön jerden tapşırılgan kalpaktar şaardıktar üçün özgöçö belek boldu. Kalpak başıbızdan hiç kaçan tüşpösün. Nariste baldarıbızga şu ak kalpak ayaktan gelgen bunun tarihi kanday olgon, biz kanday uluttuz, oşonu bilişibiz, bildirişibiz gerek, bizdin millet bolat. Ak kalpak bayırtadan geletkan kırgızdın uluttuk baş kiyimlerin katarın toluktayt. Anı hasiyetine giyip jürgön adam sez alat. Bul bayırkı baş kiyimde giygen adam ilgerki babalardın tarihine tamırlaşıp, kalayık kalktın tağdırına bekem baylanat deyit aksakaldar. Anan eliçek kalpaktı jalgızılı belgilesin oylayım da en bul kolga alınsa gerek gelecek günü, kalpak günü şöküle degen bar kızlarga jaraşıktı ötü jakşına kaykiyin. Şularda da daha koşa verilse degen oy pikri de koşup keterler. Eskerte geçsek 2011 jıldan beri jıl sayın 5 Mart'ta kalpak günü belgilenip kelet. Bıltır Madaniyat Ministerliği bul gündü rasmi belgülönü sunuştap. Jogorku Kengeş 5 Mart'ta kalpak jana uluttuk giyimlerdin günü de belgülö jönünde токтом кабыл алган. Бегимай Асанова, Азам Бузуриков, Антымак. Бүгүн 6 март күнү Жалал-Абад шаарында 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата майрамдык салтанат болуп өттү. Анда эмгеги менен айырмаланган айымдарга баалуу белектер жана ардак грамоталар тапшырылды. Аялдардын майрамына арналган салтанатка өкмөттүн Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Кыянбек Сатыбалдиев, шаар мэри Салайдын Авазов катышып өздөрүнүн жакшы каалоо тилектерин билдиришти. Аялзаты жок бул аалам көрксүз экен деген ар бир үй бүлөдө эненин орду анын жүк көтөргүс оор түйшүгү коомдо аткарып жаткан ролуна токтолуп кетишти. Майрамдык жыйынга областтын бардык аймактарынан 500'дөн ашын аркыл улуттардын өкүлдөрүнөн турушкан асылзат айымдар жана коомчулуктун өкүлдөрү катышты. Ар дайым аман жана бар болуңуздар кадырлуу энелер жана асылзат айымдар келе жаткан 8 Mart el aralık bayramı menen dağı bir yolu kutluktan. Sizlerin nur tamıdan yüzünüzdürdüm. Hiç kaçan jılmayı menen kuyku getmesin. Наш менен кабарлардын саат 17:00 чыгарылышы жыйынтыкталат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин ынтымак чекитке же сайтына да жайгаштырылды. Кечиңиздер, көңүл улансын, саламатта калыңыздар. Аба ырайы маалыматынын демөөрчүсү Today соода маркасы. Today кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот.
кофеси чыныгы сулуулуктун, жакшылыктын жана ден соолуктун символу. Шаардагы бардык соода түйүндөрүнөн тапсаңыздар болот.